Бир күнү өзүңүзгө мындай суроо берип көрдүңүз беле? Эгер бүгүн Аллах мага «Коногум болуп кет» десе, мен даярмынбы? Мекке — жер жүзүндөгү эң ыйык шаар. Мадина — Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эс алган, миллиондогон мусулмандардын жүрөгүн өзүнө тартып турган куттуу жер. Балким, сиз дагы ушул шаарларды сүрөттөн гана көрүп жүргөн чыгарсыз. Бирок элестетип көрүңүз: бир күнү сиз ушул Каабаны биринчи жолу көрүп, көзүңүздөн жаш чыгып жаткан учурду, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам берип турган көз ирмемди, замзам суусун ичип, эки колуңузду жайып, жүрөгүңүздөгү эң жашыруун дубаларды айтып турган убакты. Ошол күн сиз ойлогондон да жакын болушу мүмкүн. Лидер Умра компаниясы Комфорт Плюс кызматы аркылуу сизди ушул ыйык сапарга чакырат. Бул жөн гана саякат эмес, бул жүрөктүн өзгөрүүсүнө себеп боло турган сапар. Сизди ал жакта беш жылдыздуу мейманкана, Мекке жана Мадинанын ортосундагы тез ылдам жүрүүчү поезд, көп жылдык тажрыйбасы бар коштоочулар, ар бир кадамыңызда чын жүрөктөн камкордук. Биз сизди жөн гана алып барып келбейбиз, биз сиздин ар бир ибадатыңыздын жеңил өтүшү үчүн жан дүйнөбүз менен кызмат кылабыз. Жакынкы умра даталары: 9-23-сентябрь, 21-октябрь, 4-ү, 11-и, 18-и, 21-ноябрь, 2-декабрь. Балким, ушул даталардын бири сиздин өмүрүңүздү өзгөртө турган күн болуп калаар. Кечиктирбеңиз, бүгүн ниет кылыңыз. Анткени Аллахтын үйүнө чакырылуу ар кимге эле насип боло бербеген чоң жакшылык. Толук маалымат алуу үчүн 0707 15 08 15. Лидер Умра компаниясы — ыйык сапарыңыздагы ишенимдүү жолдошуңуз.